Последняя 1 жашында, 7 жашында дейт. А, ал акчадан түшөтпү? 7 жашында башта порок азайган, башка клапанда серьезный. Аппараттар аябай түштү го, эме дешти да, лечение баштайсыз, анализ кылыш керек эле, анализ беришти да. Ал анализ бир жумада чыгат экен да. Завтра биз биринчи врачка. Жашоо өзөгү башталган да бетте. Анан мен албай аткам да, мен ишти кандай катыша алам, катыша албайм. Анан төрт эле сатып алдым. Кийин анализ бергенден кийинчи анализ тапшырып койдум. Бирок бир жума күттүк да, как раз майрамдарга келип калып, 7-8 өзү, бирок бир жумада да чыгат экен да. Анан кийин биз колдо барсак, затканын жашоо өзөгүн сатып алдым да. Анан башка эчтекени кылбай эле 40 күнгө чейин ошол эле окуп практика кыла бердим, кыла бердим. Барсак, анализ таптаза, көтөрүп таптаза анализ депчи, жөн эле витамин жазбай, өзүм ошо кылып атам. Анан кийин максаттарыңар жазыла деп, Турцияга барам деген, бүйтүп эми кичине Турцияга барып, кыскасы, Заткан айым айткан кыла берип, баары аткарылды да. Анан кийин Сонун, сонун, рахмат.